Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы жалпы мекендештер, амансыздарбы? Баарыңыздарга жакшы жаңылык бар. Кандай жаңылык десеңиздер, метро Кузьминки, билесиздер, бул биздин кыргыздардын кичи шаарчасы деп айтылат. Мына ушул метро Кузьминкиде көрүп турганыңыздардай Халял маркет деген кичинекей маркет ачылды. Бул бирок өзү кичинекей болгону менен ичине кирсеңиз, издегендин баардыгын табасыз. Азыр биз сиздерге кененирээк обзор кылып көрсөтөбүз. Урматтуу жердештер, метро Кузьминкидеги Халял маркетке бисмилла деп киргенде эле моундай оң жакта эттер бар, тамакка кошулуучу 350 килограмм. Жер жемиштер жана ошондой эле могу тамакка кошулуучу специялер, майлар, ачуулар, сүмөлөк, колбасалар, адал колбаса, мына Тойбостун колбасалары жана ошондой эле мага аябай жакшы көрөм, мына ышталган куйрук дагы бар экен. Күрүчтүн түрлөрү бар, өзгөн күрүч, ысырык дагы бар экен бул жакта. Мынакей, Кыргызстандын ата мекендик өндүрүш сууларды сагынган болсоңуздар, суулардан бери бар. Сосиска, колбасалар, лагмандын тестоларынан бери бар экен. Могул жакта сары май, көпчүлүгү сары май издеп калат манты кылганда, мантыны сары май менен жеш керек деп. Товарыңыздарды алып, бул кассадан төлөп чыга бересиздер. Эгерде сиз шашылыш тойго барып калган болсоңуз, могул жерде шириндиктер дагы бар. Шириндикти жакшы көргөн болсоңуз, келип өзүңүзгө жаккан конфеттерди тандап, себетиңизди толтуруп кете бересиз. Бул жакта тамакка кошулуучу макарондордун түрү кесмеден тартып финчозага чейин. Мынакей, сүмөлөк бул жакта. Бул жакта чайлардын түрлөрү, курук чайлар. Эгерде Кыргызстанда ичип жүргөн курук чайларды сагынган болсоңуз, ушул Халял маркеттен келип тапсаңыз болот. Салаттардын дагы, вареньялардын дагы түрлөрү бар экен, урматтуу туугандар. Эң негизгиси, бул жерде баардыгы мондай, бир сөз менен айтканда, три в одном: продукта, кийим кече, бүт баардыгы бар. Куурулган макарондор алды. Мынакей, караңыздарчы могу кийимдерди, кыздардын жарашыктуу, саркеч Жок. сапаттуу кийимдери. Эң Марал. негизгиси, мен өзгөчө баалаган Мешать нерсем, этпейсиз. издеп жүргөн китептер бүт баардыгы ушул жерде бар экен. Эртеге келет, эже. Поляна деген аябай сонун китеп. Мына ушул Поляна деген кыз Малинанын аябай ордуна бир ежевика ала шаардын бериңиз да. Наоборот, маданияты ежевика. өзгөрүшүнө себепчи болгон кыз да. А, жешпейт бекен? Никенин керемети, мына аялдарга үй бүлөлүк тиешелүү китептер жана ошондой эле носкилер. 150дөн. Эгерде сиздин жаш балакай кичинекей бөбөгүңүз бар болгон болсо, бөбөгүңүздү жаткызып кое турган матрастар бар экен. Мына ары бери кулап кетпей турган, отургузуп коючу жоолуктар, могул жакта шарфтар жана ошондой эле бул жакта эгерде сүйүктүүңүздүн атын жасатып, моундай мончок подарка кылайын десеңиз, моундай мончоктордон бери бар экен. Караңызчы, мисвактар. Бул жерде мырзалардын дагы кийимдери бар. Келип көрүп, өзүңүздүн размериңизди Ондо бул булар кийимиңизди 20 000ге таап, тартса, бул жака ырчылар канчага тартат? кийинип, Ырдап жараштыбы, келет. жарашпадыбы 500 көрүп доллар, 1000 алып доллар кетсеңиз бар. болот. Баалары арзан. Мисалы, могу куртканы караңыздарчы, аябай кымбат курткалар булардын. Бунун баасы болгону 2,5 миң дедиңизби? 2,5 миң экен. Бул жакта Жаштардын талабы экен да, эже. мисктер бар экен сонун. Эң негизгиси, дагы бир айта кетүүчү нерсе, эгерде сиз жакындарыңыз бир Жок. уулу болушкан болсо же кыздуу болушкан болсо, жанагы кагазга жазып коюшат го монтип. Мисалы, Мухаммад 22-жылы 07, 7 числодо, 05-айда саат 9дан 40 өткөндө, салмагы болсо 3 килограмм 180 грамм төрөлүптүр, боюнун узундугу 49 сантиметр болуптур. Караңызчы, аябай сонун. Балаңыздын жата турган жерге кирип койсоңуз, моундай кылып, өзүңүз каалагандай кылып жаздырып алсаңыз болот экен. Өзгөчө нерсе экен. Урматтуу мекендештер, бул маркетибизде аябай өзгөчө бир сонун акция болуп атыптыр. Мына көрүп турган классикалык куртка жана ошондой эле могул жерден каалаган бир классикалык шымды тандап аласыз, джинсы же болбосо бул шым, жана ошондой эле могул жерден бир водолазка, анан бул жакта бир шарф аласыз. Мына ушунун болгону образыңыз, классикалык образ, 5900. Жок, менин образым классика десеңиз, анда бул жактан бир куртка аласыз, а бул толстовканын үстү, бул жерде асты, бул жерден бир кроссовканы тандап аласыз дагы, жараштуу кийинип алып, 6400 сом төлөйсүз болгону. Андыктан мындай акция көпкө чейин болбойт дейт. Биз мына кийимдерди жаңыдан коштук, ошондуктан мекендештерге жеңил болсун деп ушундай акция кылып коюптур. Андыктан, туугандар, убакытты кечиктирбей, азыртадан келип, мына ушул Халял маркеттен ушул акцияга. Катышып калыңыздар, урматтуу жердештер. 1126. Эгерде Кыргызстандын продуктыларын сагынган болсоңуз, негизи эле адал продукт жейм дей турган болсоңуз, эч ойлонбой метро Кузьминкиге келе бересиз. Метрого дагы аябай жакын. Метродон канчанчы выход эле? Үчүнчү выход. Метро үчүнчү выходдон эсептеп туруп 3 мүнөт басасыз. Оң жакта Вкусвилл Танукинин алдында мына ушундай биздин кыргыз боордоштордун Халал маркет деген кичинекей базарча деп койсо деле болот, базарчасы бар. Сухофруктылар. Эгерде машинаңыздын стеклосун ачкыңыз келсе, бул жакта бар экен дагы. Бул жакта соевый соус, издеген нерсеңиздин бүт баардыгы. Жир жок. Мынакей. Көңүлгө тийбейт. Кузьминкиде ачылган мына ушундай Халал Вес маркет. жакшы да, эже? Өзү кичинекей болгону менен ичинде издеген нерсенин бүт баардыгын тапсаңыз болот экен. Андыктан, туугандар, келиңиздер, биз сиздерди кубануу менен күтөбүз. Келип соода кылып кетиңиздер. Урматтуу боордоштор, жердештер, мына көрдүңүздөр, аябай сонун, чакан кичинекей базарча ачылган. Андыктан өзүбүздүн ата мекендик өндүрүштү, өзүбүздүн жердештердин бизнестерин колдойлу. Метро Кузьминкиге келип, мына ушул магазинден соода кылып кетиңиздер. Мага жаккан эң бир өзгөчөлүк нерсеси: жума күндөрү, жуманын урматына бул магазинде нан акысыз экен. Бир нан, эки нан алсаңыз, бул сизге акысыз. Андыктан эгерде Кузьминкиде жакын жашаган болсоңуз, нанга муктаж болсоңуз, келип алып кетсеңиз болот. Андыктан, урматтуу туугандар, сиздерди мына ушул Халал маркет метро Кузьминкиде, дареги болсо Волгоградский проспект 96, корпус 1. Ориентир: бул жерге келсеңиздер, оң жакта Тануки жана магазин Вкусвилл бар. Ошонун жанында эле карасаңыздар, чоң Халал маркет болуп көрүнүп турат. Андыктан келиңиздер, биз сиздерди кубануу менен күтөбүз.